Чечип атат да. Кабыргабыздан жаралып, жүрөгүбүзгө жайланган ата энең уулу кыздары жолдошуна жол бүткүс, кызматына шайланган. Аял бар жерден ааламдан периштелер айланган. Үйүңдүн куту берекесиң апабызга байланган. Эң алтындай болгон апалар, бар болуп бала бактынан узак өмүр жашаңар. Куттуу болсун майрамың, кубанып жашап, көңүлдүн капалыгын айдагы. Апам бар үчүн аялзат баарыңды бирдей сыйлаймын. Апам бар үчүн аялзат бир сөзүң эки кылбаймын. Аял заты бар демек, анда бактылуу жашап жыргаймын. Эне деген ким өзү? Перзентинен эң чиркин, жагымдуу болот мүнөзү. Төрөгүчө мендейди курсагында көтөргөн, төрөлгөн соң бап эстеп кучагында көтөргөн, тарбиялап балдарын төмөн кылбай бөтөндөн, кубанса кошо кубанып, ооруса кошо жөтөлгөн, балдарынан керекпи өлгүчөктү жүрөгүн балдарынан аянбайт. Перзент үчүн энелер жалкоо колун таянбайт. Энелерге ыраазы ырахматым айтайын, апаларым башыңда жакшылыктар ушундай болуп турсун ай сайын. Эң экрандан көрүп жаткандар, эркектер жана жаш балдар, акындын кебин тыңдасын. Жигиттин баары, суранам, төрт аялга эч качан кыянаттык кылбасын. Биринчиң аял уккула, ар бир айткан кебимди жүрөктө бекем туткула. Биринчиң аял өзүңдү төрөгөн аял эмеспи? Ак бешикең алдейлеп бөлөгөн аял эмеспи? Экинчиң аял эжең бар, карындашың сени да жөлөгөн аял эмеспи? Бир энеден төрөлгөн, ак бешикке бөлөнгөн, жаныңда бирге баскансың, бир жамынчык көрпөнү бирге жатып жапкансың, бир бешикте болбосо торолгонсуң, баскансың. Эжең менен карындаш, аларды да сыйлагын. Акылың болсоң, эжеңдин бир сөзүн эки кылбагын. Ал эми үчүнчүң аял сен үчүн төрөлгөн аял эмеспи? Күйөөм болот деп сага жөлөнгөн аял эмеспи? Алыс кетсең, абалың сураган аял эмеспи? Балаңды төрө, урпагыңды улаган аял эмеспи? Акылың болсоң, акындын айткан кебин эстегин. Аялың сага аманат, уруп сөгүп теппегин. Аялыңдың ардактап, бирге болгун, жыргагын. Ак бата болсун, эркектер, айтып бир жаткан ырларым. Төртүнчүң аял өзүңдөн төрөлгөн, мынаң артыңда кызың болот эмеспи? Артыңдан эртең басалган, сен келсең, эшик ачалган, эң изиң болот эмеспи? Ошондуктан, эркектер, кыз төрөлсө кубангын, бактылуу болсун кызың деп, жакшылык жолуң улангын. Жаннатка кирген эшик деп жараткандан сурангын. Азыр мынаң эркектер кыз төрөйсүң катын деп, жашашкы жок акың деп, аялын сөккөн тентектер, кебимди жакшы уккула. Пайгамбарым кеп айткан, билесиңер, менен айткан: кыз төрөлсө, бейиштин ачкычы болот деп айткан. Дал ошонун сыңары аял затын тыңдайлы. Акындын айткан кептерин бир сөзүн эки кылбайлы. Бир колу менен бешикти, бир колу менен дүйнөнү терметип келген аялдар, жан дүйнөңдү кубантып, дегдетип келген аялдар, түркүгү болуп үйүңдүн, аял бар жерде мынакей кут берекең үйүлдүң. Алтындай болгон энелер, биз суу болсок чалкыган, булар үстүндө туруп калкыган. Апапак болгон кенелер, ата деген асмандан кенен инсан эмеспи? Апа деген деңизден да терең инсан эмеспи? Бактылуу болсун балдарым деген инсан эмеспи? Кайын журтка күйөөгө бир күнгө эмес, бир өмүргө келген инсан эмеспи? Кыйынчыктыгы кайсарбы, эмнеси болсо баарына чыдаган инсан эмеспи? Улуу урпак жолуңду улаган инсан эмеспи? Ошондуктан келели, аял затын ардактап, колдон келсе катуураак алакан чаап берейин. Баягыда базарда кичинекей жаш бала энесин алып жоготуп, бакырып ыйлап жатса да, бир киши келип жанына, балага келип жолуккан. «Эмне болду, балам?» – деп суроо берсең, ыйлаган жаш бала бир аз соолуккан. Анда бала кеп айтат: «Апамды калдым жоготуп, ыйлап жатам», – деп айтат. Ошондо жаш бала экен, жаш бала жанындагы жак киши сураптыр да, сураптыр: «Атаңдын аты, апаңдын аты ким экен?» – деп сөзүн ушинтип улаптыр. Ошол кезде жаш бала: «Апамдын атын билбеймин, апа деп эле сүйлөймүн». Ошондо дагы сураптыр, сөзүн мынтип улаптыр: «Атың го, балам, билбедиң, макул, андан айтсаңчы, апаңды кандай сүрөттөп, сүйлөп берип кайсаңчы?» Ошондо жаш балаң анда кеп айтат: «Менин апам ааламдан эң сулуу аял», – деп айтат. Дал ошонун сыңары апаларың биз үчүн сулуу болот эмеспи, бардыгынан башкачаң улуу болот эмеспи, мамилеси күн сымал жылуу болот эмеспи? Энени барың сыйласаң, бир сөзүн эки кылбасаң, бейишиңдин жолдорун Жаратканым ар качан кубаттасын, колдосун. Ата энеңдин башында жамандык, кырсык болбосун. Айланайын жаш балдар, ар бир кылган жакшылык энеңе болот мынаке сообу тиет тапшырып. Жакшылыгыңдан энеңер көңүлү калат шат кылып. Ошондуктан, мынаке, жамандыкка бир жолду жаратпасак деп тилейм. Энелердин эк чиркин, эл караган жүздөрүн уят кылып, жер карай каратпасак деп тилейм. Эми таяктын эки жагы бар. Жакшылары көп, бирок бир аз жамандары дагы бар. Антсе дагы айтайын, андан соң артка кайтайын. Бир кезде бир колу менен бешикте, бир колу менен дүйнөнү терметип жаткан энелер азайып бүгүн бир азга, жан дүйнөм бүгүн жемелер. Бир колу менен бешикте, бир колу менен телефон терметип эле жатпайбы. Атаңдын көрү дүнүйө, ушунун өзү ак кайгы. 18ге жеткендер «Мектепти бүттүм, апа», – деп университетке кеткендер. Жаш кыздарын карасам, көчөдө жүрөт кыйшаңдап, көрүп эле баратам. Атаңдын көрү дүнүйө, жан дүйнөмдөн бир сыздап өлүп эле баратам. Тик ток дешип кыйшаңдап, кайдагы видео топтогон, жарым жылаңач кийинип, сойкуларга окшогон. Ошондуктан, энелер, кыздарыңды бир азга эсиң эси бардан этегин жапса экен деп суранам. Уяттуу болуп көчөдө басса экен деп суранам. Жыртылган шымды кийбесин, белин ачып, болбосо жарым көкүрөк жүрбөсүн. Ошондой болгон кызыңар сойкудай болуп видеодон чыгып мына жатканын жакшы болот, апалар, тизгинин бир аз тартканың. Ошолорду бир азга тарбиялап коелу. Мунун айткан себебин жакшылыкка жоелу. Эгерден эркек бузулса, бузулат экен үй бүлө. Эгерден аял заты бузулса, коом кетет бузулуп. Унутпай да баарың жүргүлө. Апаларды көрдүм да, жарыкчы байкем кайда экен? Караңгыда туңгуюк көрүнбөй жаман көндүм да. Сахна жака бир жарык берип койсоң болобу? Айтканым акындын келип койсоң болобу? Бул сахнанын бул бүгүн төкмакын болду коногу. Жоолугун салып башына, көрүнүп көзгө татына, балдарын ойлоп эртеңин, агала баскан чачына. Энелерге чоң майрам, дасторкон толо чачыла. Каламына башчыбыз, жакшылыкка жарчыбыз, ардактуу агам мэрибиз. Аял затын ардактап, дайым ушинтип келиңиз. Энелердин мынаке алып дайым батасын, сиздей болгон эр азамат узак өмүр жашасын. Эми бир тамашаң айтайын, күлдүрүп артка кайтайын. Мен да балалыкта балалык эскерип, эске салалык. Кече бала болгонмун, мен деле бала болгонмун. Акыл жетпей көп ишке мен деле чала болгонмун. Бала кезден эч чиркин, үйгө конок келгенде, дасторконун жайнатып, конфетти толо бергенде, ачка калган немедей акырын барып, бүт баарын чөнтөгүмө тергенде, апам келип кеп айтчу: «Эне, билесизби, эмнени айтчу? Меймандар кетсин, мойнуңду жулуп коем», – деп айтчу. Анысы го мейличе, акындык өнөр дейличе, перзентинин апалардын мухитте экен пейличе. Эң эшиктен достор келгенде, шу деп айтып, свисток мага сигнал бергенде, андадан апам кеп айтчу: «Эне, билесизби, нени айтчу? Чык эшиккең, Идрис, эрлериң келди», — деп айтчу. Алда булда тамаша, эл күлгөнгө жараша. Тандырдан нандың үзүп алып, дасторконго тизип алып, эми жейин дегенде, жакындап жакын келгенде, анда дагы кеп айтчу: «Эне, билесизби, нени айтчу? Биринчиң эски нанды жегиле, жаңысын эртеге жейсиң», — деп айтчу. Эненин ар бир сүйлөмү көркөмдүү кылат дүйнөнү, тарбиялап балдарды мынаң алдыны көздөй сүйрөдү. Апалар дайым бар болсун, эми бир тамашаң уккула, аял заты бир сабак, анда жакшылап туткула. Баягыдан аксакал бороондо сыртта калыптыр, суукта тоңуп турганда бирөөсү көрүп алыптыр, жанына келип, жакындап жан башына барыптыр. Ошондон аксакал: «Таң калдым, бороондо сизге эмне бар, үйүңүзгө кириңиз», — деп ушинтип суроо салыптыр. Ансаң аксакал дагы кеп айтат: «Эне, билесизби, нени айтат? Ай балам, эшиктеги бороондон үйдөгү бороон токтоосуз катуу болду», — деп айтат. Албетте, тамашада чоң сабак, санат жагын ойлосок, суранарым бир гана: аял затың ар качан бороондогу боз үй бол, боз үйдөгү арман бороон чапкын болбосун.